Салам достор, чырак акысыз IT долбоорунун тапшырмаларынын экинчи бөлүгү. Биз биринчи тапшырмада эсиңиздерде болгон болсо, өзүбүзгө жаңы Google аккаунт ачканбыз. Google аккаунт негизи мурдагы өзүңүздүн аккаунт болгон болсо, мына бул жерде мынакей Турат Алыбаев деп меники чыгып турат. Кошумча аккаунт бул үстүн басканда мынакей сүйүн деп бул жерде пайда болуп калган. Мунуга бассак, жаңы браузерди ачып берет. Мынакей бизде бул жерде бир гана Сүйүн Алыбаева менин карындашымдын атынан ачылган аккаунт бар. Биз экинчи тапшырмада достор, бул жерде Discord деп жазабыз. Бул негизи телефонго дагы көчүрүп алсаңыздар болот, Discordду компьютерге көчүрүп алсаңыздар да болот. Браузерде дагы иштейт. Биринчи download дегенди басам мен. Download дегенди басканда загрузить для Windows дегенди басып коем. Бул жерде көчүрүп баштайт. 79 мегабайт экен. Ал эми мен ушул эле жерден выход дегенди басып, буга кирип баштайм. Биринчи биз регистрациядан өтүшүбүз керек. Эгерде сиз телефон аркылуу регистрация кылган болсоңуз, андан кийин бул жерге QR код менен эле кирип алсаңыз болот. Бирок мен компьютерден баштан аяк толук көрсөтүп берейин деп жатам. Зарегистрироваться дегенди басабыз. Бул жерге келгенде биздин жаңы ачылган Gmail поштабызды жазышыбыз керек. Мынакей бүгүн жаңы эле ачылган Gmail поштабызды жазсак жакшы болот. Андан кийин бул жерге дагы аты жөнүбүздү жазабыз. Бул жерге дагы пароль койгондо өзүңүз унутуп калбай тургандай, мындай эске жакшы сактала тургандай пароль койсоңуз жакшы болот. Койдук. Андан кийин дата рожденияңызды тандайсыз. Булардын бардыгын тандагандан кийин продолжить баскычын басасыз. Бул жерде мынакей создать учетный запись дейт. Бип-буп деп я человек дейсиз, ошону басасыз. Бул жерде байкаган болсоңуздар, выберите с фото поездами дейт. Поезд болгон сүрөттөрдү танда дейт. Аларды тандагандан кийин биз готово дегенди басабыз. Эми бизге Discordко кирип атат. Создайте свой первый сервер дейт. Сервер создавать этсеңиздер болот, бирок биз башка эч нерсе кылбайбыз. Бул жерден муну өчүрүп эле ошо Discordко кирип даяр болуп турабыз. Бул жерде мына көрсөтүп берип атат өзү да сервер бир нерсе кошуу боюнча дейт. Биздин ишибиз азыр бир гана ошол Discordко регистрация болуп коюу. Анан настройка пользователь деген жерге келип, бул жерде дагы өзүңүздүн аккаунтуңузду дагы туураласаңыз болот. Эгерде бул жерде атайын бир талап болуп калса, мисалы Сүйүн Алыбаева анан мындай Ч деген болсун деген талап болуп калса, бул жерден келип өзгөртүп алсак болот. Бул жерге өзүңүздүн паролду жазып, анан готово деп коесуз. Муну сохранить дейбиз. Кандайдыр бир тууралууну кылгандан кийин escape дегенди бассаңыз, ушундай болуп Discordко кирип калат. Азырынча Discordто эч нерсе жок. Биздин мынакей бул жерде Google аккаунтубузда дагы, Google почтабызда дагы эч нерсе жок. Мындан кийин ушул аккаунт менен катталган бардык нерселерге каттар ушул жерге келип турат. Discord подтвердите свой email Discord дейт. Подтвердить email дегенди дагы бул жерден басып койсоңуздар жакшы болот. Мынакей перейти в Discord. Муну көчүрүп алгандан кийин, Discordду көчүрүп алып, установка кылгандан кийин, открыть приложение Discord десек, азыр бизге мындай болуп Discord приложениясы компьютерибизде дагы ачылат. Discord приложениясы дагы бул жерге ачылгандан кийин, биздин почтаны бул жерге жазып, паролду бул жерге жазып, вход десек, бул жерде приложенияда дагы кирип калды. Салайын, мынакей муну дагы өчүрүп салайын. Өзүңүздөр көргөндөй, приложение менен дагы кирсек боло турган болуп калды. Бул мынакей Discord приложениясын ачсаңыз, мындай болуп бул жакка дагы ачылат. Ошол эле учурда өзүңүздүн браузерден ачып дагы Discord десеңиз дагы, мынакей приложенияда дагы ошол эле
браузерде дагы ошол эле Discord. Бул эки жакта тең бирдей иштей берет. Телефондо да иштей берет, браузерде да иштей берет. Компьютердик приложениясы дагы бар. Бизден талап кылынган нерселер азырынча ушул. Google аккаунтуңузду ачышыңыз керек. Ал сөзсүз атыңыз, фамилияңыз, жана чыдан болушу керек. Андан кийин gmail.com. Паролуңузду өзүңүз унутуп калбагыдай бир пароль коюңуз. Андан кийин ошол почта менен, ошол ат менен Discordко катталып, кийинки тапшырмаларды күтүп туруңуз. Биз баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Жакшы туруңуздар.